Улут болсом, тилим менен улутмун. Сиздер менен №54-Эшме орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими мен, Жаникулова Матлюба. Саламатсыздарбы, урматтуулар, билимге чаңкаган достор! Сиздерди 23-сентябрь, Кыргыз тили күнү менен куттуктайм. Кыргыз тили эчен кылым карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Демекчи, кыргыз тили Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили, түрк тилдеринин курамына, анын ичинде кыргыз кыпчак тобуна кирет. Кыргыз Республикасынын түптүү калкынын Кытайдагы, Өзбекстан, Тажикстан Республикасында, Ооганстан, Туркия, Орусияда жашап жаткан кыргыздардын эне тили. Болжолдуу эсеп менен дүйнө жүзү боюнча кыргыз тилинде 5 100 000 адам сүйлөйт. 23-сентябрь — Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. 1989-жылы 23-сентябрда кыргыз тилине мамлекеттик тил макамын берген. Бул мыйзам 2004-жылы Жогорку Кеңештин мыйзамы тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Эл туруп, эне тилин унуткан бар, эл безер атка конуп куруткан бар. Эненин сүтүн эмип, тилин билбей, эненин сай сөөгүн сыздаткан бар. Камчы чаап, абийириме айтпайм жалган, кыргыз бар кыргыз тилин билбей калган. Кайгы жок караң калгыр мындан өткөн, билгенге мындан оор болбойт арман. Бетке кармап теңдемечил жобону, башын ийип, таазим этип жогору, баласына сүйлөбөстөн кыргызча, барк албаган эне тилин оңобу. Эне тилдин тагдырына жан ачып, эне тилдин тазалыгын талашып, тилдин тилге тийбестигин залалы Чыңгыз агай түшүндүрдү жан ачып. Орусча да, монголчо да сүйлөй бил, жер жүзүндө жок бир дагы өгөй тил. Ошондо да ширетейин дилиңе, шек кетирбе менин эне тилиме. Кыргыз жараны, эне тилиң болгон кыргыз тилин барктай бил. Кыргыз тилинде эң жакшы сүйлөгөндү жана жазганды үйрөн. Сүйлөш үчүн тил керек, ырдаш үчүн үн керек. Сөздү сөзгө кынай бил, маш сергердей чегелеп. Ырчы болсоң, төкмө бол, ак жаандай себелеп. Эй, жарандар, эскертерим силерге, чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин, сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге, перзентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай берет кекилик, кекиликтер койсун мени кечирип. Эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эли журтун сүйөмүн деш чекелек. Бул чындыкты тилин танган тил азарлар, динин танган диназарлар угушсун. Мейли, алардын куйкалары курмушудай курушсун. Ар улуттун улуттугун аныктаар тил деген бул метрикасы улуттун. Манас айтса, өзөн суудай көбүк чачкан күрпүлдөп, махабатты баяндаса, сайрап жаткан булак көзү күлүңдөп. Эчен түрлүү тил үйрөнсөм, чоң бактыдай сезилет. Октябрдын заманында кыргыз тилим ырлар болуп, кыргыз тилим күйлөр болуп чертилет. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта калгыла.